Урматтуу Алмаш Шашинович, ушул 2040-жыл стратегиясына сиз өтө чоң салым коштуңуз. Сиз Кыргызстандын өнүгүсүнө чоң салым коштуңуз. Сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бизди анча-мынча сындадыңыз, алдагы бышырдыңыз дегендей бизди дагы. Дары болсун. Бышырдыңыз. Ошондуктан ар ким президент боло албайт. Сиз президент болдуңуз, 6 жыл иштедиңиз. Сизди президент катары, саясатчы катары, адам катары биз сизди сыйлайбыз. Бүгүн Алмаш Шаршенович, мындай айткандай, 2040-жылга чейин стратегияны, эстафетанын, мындай палочканы жаңы шайланган президентке берип атат. Буну кийин биз айтабыз, биздин балдарыбыз айтышат, ким бул тарых жазылат деп.